Ассалому алейкум, Универсал ТВ YouTube каналдын көрүүчүлөрү, тынчсыздарбы, амансыздарбы? Сиздерге бүгүнкү чыгарылышта Ошто ат сатылат. Жашы 5 жаш, жазга жаңасы. Ошондо ат жеңил, нары бери чуркаштары, кыймылдары ылдам, тез кыймылдайт, шамдагай, оозу жумшак. Бою 1 метр 54 сантиметр. Жүрүштөрүн көрүңүздөр өзүңүздөр дагы. Теке улакка эме жинди дейт, улакты тутат дейт, теке улакты, улагына гарантия дейт. Баасы 100 000 сом деп сурап атыптыр. Баасын 100 000 сурап атыптыр. Эми жаккан болсо, сүйлөшүп көрүп, звонить этсеңиздер, балким, баасын түшүп берет. Аттын эч кандай оорусу жок, ден соолугу жакшы, бүт баары таптаза. Атка гарантия деп айтты. Ат зыңк деди хозяини. Теке улакты дагы эми ала турган болсоңуздар, улакка салып көрүп аласыздар. Байланыш номерин айтып коеюн сиздерге: 0551 00 87 87. Дагы бир жолу кайталап өтөйүн: 0551 00 87 87. Ушул номеруна байланышсаңыздар, ушул атты аласыздар, урматтуу биздин YouTube каналдын көрүүчүлөрү. Анда эмесе, достор, кийинки атка өтө берсек. Жашы жаңасы, ден соолугу жакшы. Бул аттын адреси Алайда. 4800 доллар сурап атат. 0554 11 11 18 номеруна байланышсаңыздар болот. Ат өтө курч, улагына даяр, улак чаап ойноп жүргөн ат. Бүгүнкү видеолорубуз жалаң гана жаңы сыйлардан башталды окшойт. Дагы мына ат дагы сатылат, туугандар. Бул да жаңы сый, үйүрдөн келгенине бир ай болду, туугандар. Жайы менен үйүрдө жүрдү, үйүрдү жакшы карады, үйүрү жакшы. Боюн айта кетели: 1,55. Улагы бар, улакка жакшы дейт. Хозяин айтты, улагы жакшы дейт. Баасы 130 000 сом. Байланыш номеру 0776 04 13 13. Биздин каналга катталып, лайк басып, комментарий калтырыңыз. Албетте, биз сиздер үчүн жагымдуу видео чыгарабыз.